Dekabrдың 25-нен дағы ава өзгөрөт. Декабр айы толугу менен эле ошо аба ырайынын өзгөрүүсүнө туш келип жатат. Быйыл жанагы каңтар айы дагы аба ырайынын өзгөрүүсү көбүрөөк болушу мүмкүн. Арсар тоголдун келаткандыгына байланыштуу мына аба ырайынын кескин өзгөрүүлөрү ушунан деп дагы болжомолдойбуз. Арбаңыздар, biz мурасабаттык көрсөтүүсүнөн акыркы 2 жылда ушул табыркачылык өнөр боюнча көбүрөөк басым жасап берип келе жатабыз. Анткени бул табыркачылык өнөрдүн ичинде ушул кыргыз таанымга өзгөчө бир олиялардын орду бар экендиги жөнүндө бир өткөн көрсөтүүлөрдө токтолуп кеттик. Биздин бул табыркачылык өнөр боюнча көрсөтүүбүзгө негизинен алыскы Каракулча районунун Алайкы өрөөнүнөн келген Маматкадыр Шайбылдаев деген аксакал активдүү катышып, ал өнөрдүн чоо жайы жөнүндө кененин айтып келе жатат. Мына бүгүн да ушул жакында 90 түштү кыштын кандай болоору жөнүндө божомолдорду айталы деп отурабыз. Өзүңүздөргө белгилүү биздин көрсөтүү шаардын жакасына жайгашкан Супара этно борборунан тартылып келе жатат. Бул Супара этно борбору айрыкча ошо алыстан келген туристтер үчүн, шаарыбыздын тургундары үчүн өзгөчө жай, кылымды кылымгулап алып келе жаткан бул жерде улуу атадан балага калчу мурас жатат. Ушундай өзгөчөлүктөргө ээ экендигин дагы бир жолу эсиңиздерге сала кетейин. Эми мына мен жогоруда айтып өткөндөй, менин жанымда ошол табыркачы, ошол кыргыз таанымды алып келе жаткан өзгөчө өнөрдүн ээси Маматкадыр Шайбылдаев, жергиликтүүлөр айрыкча ошол Алайкы өрөөнү шамалдак деп коюшат. Эми Маматкадыр эке, биз өткөн жолу алгачкы күз айларындагы ошо кышка кадам коюп баратканда кандай бир белгилер болду? Бир сөз менен айтканда, кыргыектин келиши менен байланыштырып бир топ ойлорду ортого салдыңыз эле. Бүгүн эми мына жакында өзүңүз айтып атасыз, мына 90 түштү деп. Анан ушу 90дун түшүшүнөн кыштын кандай болоору жөнүндө айталы деп, ушу көрүүчүлөргө карыз болдук эле. Ошол сөздү уласаңыз. 90 дегендин мааниси 90 күн дегенди билдирет. Бул ноябрдын негизи 90дун түшүшүн ноябрдын 25-нен баштап ошондо декабрь айы 30 күн, январь 30 күн, февраль 30 күн, мына 90 күн деп ошонун улам 90 күн деп кышка таандык дегенди билдирет. Ал эми кыргызда ушундай сөз айтылып калган. 90дун түшүшүнөн сактан, чилденин чыгышынан сактан деп. Мына 90дун түшүшү дагы мына 20 ноябрда ай арасы болду. Анан 90дун түшүшү негизинен тоголго да туш келип калды. 13 тоголго туш келип калды. Ошонун улам бүтүндөй Кыргызстан аймагы боюнча жаан чачындуу болуп, негизинен декабрь айы мына бүгүнкү күнгө чейин эле ушул жаан чачындуу болуп келатат. Бул жаан чачындуу болгонунун дагы бир негизги себеби мына бул биз өткөн жылы айтып өттүк эле 24-жылдын декабрында арсар ай болуп калды деп, бир айда 2 жолу ай жаңырды деп айткан элек. Ал эми быйыл мына келе жаткан 26-жылы 2 тогол туш келип калып атат. Мисалы, мына бул декабрдын 20-сында ай арасы.
Yanvardın birinde 11 toğol болады. Kayra 28'inde 9 toğol болады. Yanvardın özündele 2 toğol болып atады. Bunu arsar toğol деп koyabыз. Arsar toğolдун kelatқандығына байланыштуу мына аба райынын keskin өзгөрүүлөрү ушунан деп дагы болжомолдойбуз. Эгерде 24-жылы жылдын акырына туш келген үчүн 24-жыл 25-жыл негизинен өтө опурталдуу жылга болгон эмес, өзгөрүүлөр болгон эмес. Ал эми бул жылы жаан чачындуу боло тургандыгынын божомолун берип жатат да. Алдын ала. Эми жана жогоруда айтпадыңызбы? 20-сында дегенде 20 декабрда мына ушу декабрдын 20-сында ай жаңырат. Ай жаңырат дедиңиз. Ай жаңырат. Ал эми 26-жылдын 1-январында тогол, 11 тогол. Кайра 28-inde 9 тогол. Бул эми арсар тоголдон арсар айдан кийин 1 жылдан кийин же 2 жылдан кийин кайра ошол арсар тогол боло тургандыгы анык да. Бул так айтса болобу? 1 жылдан кийинби же аралыктары 2 жыл болобу же 3 жыл болобу? 2 жыл болбойт. 1 жыл бирок толук 12 ай эмес да. Себеби жанагы 1 жылда 11 күн айырмасы болот деп айтпадык беле. Жыл ай календарынын айырмасы 11 күн. 11 күн ошол 1 жылда толуктанат да. Ошол 11 күндүн ичинде кайра жанагы кийинки тоголго туш келип калып атпайбы? 11-12 күндөн кийин бири-бирине минишип калып атат. Минишип калып атат да. Бул албетте уну дагы бир кийинки көрсөтүүбүздө жана арсар ай жөнүндө кеп кылабыз. Ушунда толуктап айтып бересиз. Мейли. Эми 90го байланышкан кыргыз турмушун бир чагылдырып айтып берсеңиз. Мисалдар менен 90да эмнеге биз камылга көрүшүбүз керек? Кандай бир жагдайларды бир эске алышыбыз керек? Биз каалайбызбы, каалабайбызбы, жаратылыштын закону. Бул жаз келери да анык, күз келери да анык, кыш келери да анык. Ошол сыяктуу эле кыштын келишин ошол 90 күн деп коет. Азыр эми мына азыр декабрдын 25-инен дагы аба өзгөрөт. Себеби бул чилде түшөт эми. 25-inde. 25-инен баштап чилдеге таандык булгурат. Чил деген сөз 40 деген сөз. 40 күн деген сөз. Ошондо 40 күндө эсептегенде декабрдан 5 күн, январ толугу менен 30 күн, февралдан 5 күн, ушуну менен февралдын 10-унан баштап апкы менен чилде чыкты деп. Дагы бир нерсеси каңтар айы да дагы аба райынын өзгөрүшү көбүрөөк болушу мүмкүн. Каңтар айы кайсыл айда болот? Каңтар деп январдын 25-инен кийинки аралыкты айтабыз. Чилде чыкты. Чилденин теңи өтүп оодарылды. Аңтарылды эми деген сөз. Эми азыр мынандай бир нерсе болуп атат. Өткөндө мына 90-дын түшүшүндө кар жаады көп жерлерде. Бирок мынандай болду да. Кар жаап бүткөндөн кийин эле кайра лапылдап ери баштады. Мына бул тротуарлардагы муз болгон кар жаап атат, кар эрип атат. Муну кыргызда ушинтип коет. Gülüp söylеген kişiden tüngül, жылымдап жааган күндөн түңүл дейт. Мына ошол туура келип калды. Мына неме декабрь айы толугу менен эле ошо аба райынын өзгөрүүсүнө туш келип жатат. Эми бул 90-дын түшүнөн сактан дегендин мааниси 90 түшкөндө суук түшө баштайт. Эгерде 90-дын түшүшүндө жамгыр жаап же кар айланып анан суук болгон болсо, жанагы
boz maldın içindeki ayrıkça жылқының içindeki balası çoğu elek болады. Дағы мұздақ нәрсе жегенде организм чочуйт дағы бала салып қойышы мүмкін. Су болған чөп тоңып қалады да? Ооба, шырғалаң болып тоңып қалады. Шырғалаң дегенде мәнісі мұз аралаштырып жеп алғанда ашқазаны мұздайды да. Ооба. Мұздағанда ашқазанға барғанда бағыл жылқының баласы туралан элек деп қояды қырғызда. Туралан элек мезгілі болады дағы, анан чочуп ошонан бала салып қойышы мүмкін. Бұл біріншісі. Екіншісі сақтан дегендің мәнісі отын суының қамдап алыш керек. Суық түшеді. Қышқа қарата қамылға көріп алып. Анан дағы бір нәрсесі, егерде 90-дың түші начар болған болса, жай қайра жылый береді да чөптерді чиритеді. Çöpтерді чиритіп жібереді. Ошон үчүн çöптүн үстүн бекемдеп жаап, илгери үстүнө камыштан байлап, анан ушинтип сактанышкан. Анан эми жанагы айтып атпайсызбы? Бираз жылып кетип атат. Кыш айлары негизинен жаан чачындуу болот деген сөз. Кыргызстандын аймагын бүтүндөй каптады болсам. Чүйөрөнүн дагы Фергана өрөнүн ал эмес Памир тоо кыркаларын, Фергана тоо кыркаларын бүтүндөй каптап келди. Тоолоп калың жаады окшойт. Ооба, жаады, бирок жанагындай кайра аркасынан эриди. Эриди. Бул деген сөз жанагы айттык го. Ооба. Күлүп сүйлөгөн кишиден түңүл, жылымдап жааган жаандан түңүл деп. Кыш кардан түңүл. Ооба, эми кыштыгын кылат да. Негизинен быйыл жаанчыл боло тургандыгы жөнүндөгү маалыматты берип жатат. Өткөн көрсөтүүдө дагы айттыңыз эле, ушул жаныбарларга болгон байкоо, өсүмдүктөргө болгон байкоону дагы ушул 90-дын түшүмүнө байлап туруп анан кышка болгон айрым бир болжолдорду айтам дедиңиз эле. Мындай болду. Баг дарактардын жалбырактары өтө тез түштү быйыл. Анан шамалдын болушу ошо жалбырактардын тезирээк түшүрдү да. Бул деген сөз, бул жанагы өткөн көрсөтүүдө айткан арылар уяларын тез эле бекитип алды дегенге ушул табырга берди да. Көрсө ошол кышка тезирээк даярданган экен булар. Ошолордун берген табыркасы туура келди да. Мынандай жоон чачындуу болуп, дээрлик декабрь айы баш аягына чейин эле аба ырайынын өзгөрүшү менен туш келип калды. Анан дагы бир нерсе, мына бул кечээки жааган кардан кийин шамал тоо тараптан үзбөй болуп турду. Үзбөй болуп жатат. Бул деген сөз тоо тарап муздап кетти да. Тоо тараптан муздап болуп, агым тоодон бери көзөй жүрүп жатат. Бул деген жанагы глобалдык агымды токтотот. Бир кыйлага чейин турукташып калат дагы. Дээрлик январь айынын теңине чейин күн ачык болот го. Менин божомолумда. Анан жанагы каңтардын оодарылышына барганда 25-теринен кийин чынында дагы эле жана айтып өттүк, 19-дарында айрасы болуп калат. Айрасы анан тоголдорго туш келет январда. 2 тогол болот деп атабыз. Ушулар илайым жакшылыкка болсун. Анан эми сиздин өткөн көрсөтүүдө ушул күз айлары, кышка таянган күз айлары жылы болот дедиңиз эле, жылы болду. Жылы болгон үчүн агым чүйөрөнүнөн Фергана агым көздөп жылды да. Жылуу болгондук жака агым жылат да. Ошонун эсебинен жылды да. Ал эми өсүмдүктөрдү айттыңыз, эми жаныбарлар, бул жаныбарлардан негизинен текелердин
teke çangırık dep koyabız ama al uşul dekabrdın 15'inden normalde жүрüptür. Demek bunu menen jazdın gelişi ötele opurtaldı bolboyt degen bojomoldu berip jatat. Anan çeyinge girүүчүлөр boyunca malumatım bolgon jok. Siz hem şaharda oldunuz da? Menim şaharda olup kaldım. Al boyunca malumat. Ananı birölerden sorasaң dele daim el aytıp atayım. Biröөнүn kulağım menen ukkan, biröөнүn gözüm menen görgön. Ağı işenbeysiz. O işenbeş gerek. Ayrımdары jöndele uşunday boldu dep aytıp koyuşta mümkün eken. Emi bul 90'dun tüşüşünde daim ele her yıl ele opurtaldı bola veribeyt. Bul emi yaratılışın zakonu kebir yıllarda yaratılış özü toluktap durat. Mına köp yıllardan beri jağan çaçındı bolboy kış kurgağı ele olup atmadı böyle. Bu yıl emi oşol biraz normanın çegindeki kubuluşlar bolup jatat okşayt. Anan bul emi 90'dun tüşüşünde biz emi negizinden ağım Baltika denizlerinden geletdi. Oşa yaktan bir cumanın tegereginde gelip kaladı. Eğer de ıldamdığı tez bolgan bolsa 3 gün 4 gündün tegereginde gelip kaladı. Bul boyunca 1991 yılı men dağı darlangalı uşul Bişkek'e gelip kalgan. Anan darlanıp atkanımda ele ağım Moskva'da lapıldatıp yağay başladı. Televizordan gördünüz. Televizordan görüp atasız. Al gezde bir emiye degendi görçübüzde. Ananla ertesi vraçma vardım da men geteyindim. Al gezde hazır 10 gün bolsa ele çık deyt ko. Al gezde bayağı kursun darı vraçtın görsetmesi bütüp get degen geçen jüröt elekte. Ova. Anan gibi men geteyin desem öyüm ne oldu sizge dedi. Bütelek sizin dar kursunuz dedi. Anan jo men getmesem bolboyt. Şunday men balla çakam jaş. Malka ta sırtta mal gel var öyle. Desem bana ruhsat verdi. Al gezde mi Bişkek'ten samolottan bir gün uçasın. Ova. Anan barıp rayondun sentrine varasın. Hoş kuçasız. Hoş kuçup anan Karabulcağa varasın. Karabulcağa jatıp alıverir dese anan maşına karaysın. Hazırkıday avtobus yok. Anan ikinci günü varıp, üçüncü günü Cayloğan'ın dağıl suvay malkellerde alıp düşüp aldım. Dördüncü günü hoca aytıp kar jağıp saldı. Ötken dögüdeki bolup da kar jağıp koydu. Oşanti bilgim. Oşan için bu opurtaldı, bu şekli çekitleri de koyasın. Hem bu şehirde bir nesene aytıp koyuştu. Aytınız. Jaz günü jağan yaş bala deyt. Anı uağında le bol öğret. Alemi güzgöme halkı ayrıkça 42'nin tüşüşünde 90'dun tüşüşünde öte bağımçılıkты talap kılattı. Emi mınavu 42'nin tüşüşünde egin tegin jönünde oylanış gerek de turabı? O nememi çınında le mınavu 42'nin tüşüşü adam turmuşları ыңгайланганда. Ilgeri mazırkıday kambayın bolgun emes. Egin oruşkan. Egin orgondan keyin anı maydalatkan kırman menen. Maydalagandan keyin oga şamal jürüp bergende jaratılış özü ыңгайланган. Saat 2 3'te şamal jürüp beret. Şamal jürgende şamalda kara sapırık dep koyat, kara sapırın sapırı bala koyat. Anan gayra maykanın jasap tankı şamalga ertemenen toğ taraftan bolar şamal. Bu 42'nin gelişinde. 42'nin gelişinde. Buga dagı Kırgız turmuşu layıktalganda, şu jaratılışka ыңгайланып yaşagan. Ertemenen kara sapırın sapırıp alıp durup, anan keyin molaga büyüyüp, janagı kepsenin berip, ak kulasın berip, anan özünün
жыйнап туруп анан үйүнө кетип калган. Эми жакшы сөз айтып койдуңуз жогоруда. Аккула деген эмне? Кепсендем түшүнүктүү. Эми ар кандай нерсени адалдаш керек да. Адалдоонун бир жолу. Мисалы эми биз кырманга салганда тебелетебиз, алар сийип чычат, анан булганып калды да. Муну адалдаш үчүн биринчи кезекте молого бүйгөн. Моло деген сөз момук. Момого бүйүп, анан тегерете момукка бүйүп. Момук деген эмне? Жанагы орнотулган жыгач. Ортолуктагы жыгачты момук деп коет. Кийинки муну билбей калдык. Же болбосо айлананын борбору. Анан ошо жерге тегерете күрөк менен мууздап туруп, анан баба дыйканын коюп, анан уруксат алып туруп, анан мууздап бүткөндөн кийин биринчи жолу сузуп туруп, бир идишке салат. Муну аккуласы деп коет. Мууздады дегенде ошол үйүлгөн эгиндин түбүнөн өдө-өдө кылып коз коет да. Теңинен баштап моюн тарабынан мууздайт. Моюн тарабынан. Мындай айтканда конус болуп калды да. Ооба. Конусту тегерете сайганда ортолугу мындай пасайып өзүнчө конус болуп калат да. Алды жагы кесилген конус, үстү конус болуп калат да. Күрөк тийгизгенде ошондой бөлүнүп тегерете мууздап чыкканда изи билинип калат. Ошол үстүңкү бөлүгүнөн эң чокусунан сузуп туруп, муну аккуласы дейт. Аккула дегени жетим жесирге берет. Же көпчүлүк учурда колунда жок кишилерге атап берет да. Андан кийин анан кепсен деп коет. Кепсен бул кызмат кылгандарга берет. Кол тийгизген. Жардам берип, ким жардам берсе, кол тийгизип эле кетип калса да ошого атап салып коет. Фалан келди эле, фалан жерден кол тийип калды эле деп ошого салып өзүнчө идишке коюп, анан кийин калганын өзүнө салат. Аксакал, эми жана 90-дун түшүшү деп атабыз. 90-дун түшүшүнө чейин кыргыздар кандай дайрыктарды көргөн? Деги эле кышка. Кышка эми алдын ала даярдык биринчи кезекте мал жандыктарын арыктап кетелегенде согундарды союп алышкан. Эми согун даярдаганда колунда барлар айрыкча элди чакырып, анан согун сойчу экен. Анан эми согунга көпчүлүк учурда кунаажындарды нети жумшак болот деп биринчи ошону союшкан. Кыргыздар эми негизинен жылкы сойгон да. Жылкы сойгон, жылкынын ичинен кунаажындарды да союшкан. Ондор. Жылкыны согумга даярдаганда бул сүр даярдаган жылкынын этинен. Ал эми уйдун этинен түймөчтөрдү даярдаган. Түймөч дегени бул эми уйдун эти мүзөсүрөөк келет эмеспи? Жылкынын этинен алар сүр даярдаган. Эгерде келген мыйманга сүр деп өзүнчө биртке этти салып, шорпого кошо салып баса, сүр өзүнүн даңкы башкачараак болгон. Биринчи сүрдү бышканда ошо сүрдү тарткан. Анан куйрук боорун тарткан. Анан союшунун этин тарткан. Өзү тоголдор боюнча буга чейин айтып келатасыз. Сиз жогоруда 2 тогол дедиңиз, эми аны кийинки көрсөтүүбүздө бышыктайбыз дедик. Бирок деги эле тоголдор боюнча жалпы түшүнүк берип коесузбу, себеби биздин көрсөтүүбүз боюнча ар кандай ой пикирлер келип түшүп атат. Ошонун ичинде ушу тоголдор боюнча да кененирээк маалымат бересиңерби деген суроо бар. Тогол жөнүндө түшүнүк бериш үчүн биринчи тоголду деп эле жүрөт, бирок көргөнгө келгенде биринчи кезекте даярданган адам ошол үркөр топ жылдыздын каерде турганын билиш керек. Асманда. Асманда. Баягы уюн бири чаңата жигиттин бири Шаймерден дегенде жылдыздын бирин кыргыздар үркөр деп коет. Үркөр жөнүндө көп уламыштар да айтат. Биринчи кезекте ушул үркөрдүн каерде турганын билип алыш керек. Сиз үркөр топ жылдызы дедиңиз. Үркөр бирөө эле болобу же көп болобу? Көп, жетөө болот. Ошону Топ түшүндүрүп жылдыз. айтыңыз. Ошон үчүн
бекеринен ырдашпайт да. Үркөр 3 жылдыз үркүп кайда барасың десе. Үркүп кайда бармакмын, жөө желимге барамын. Жөө желимде эмнең бар? Ашык атар улум бар, килем согор кызым бар деген уламыштар айтылып кала берген. Ошол Үркөр топ жылдызынын каерде турганын билип алыш керек. Үркөр топ жылдызы жылдын ар мезгилинде ар жерде болот. Анткени жер өз огунда сырткары жердин күндүн тегерегинде да айланат да. Ооба. Ошондо ааламдын ар чекитинде болуп калган үчүн Үркөрдүн дагы турган жери ар жерде болот. Мисалы июль айларында Үркөрдү көрөм десеңиз таңгамал көрөсүз. Июль, август, даже сентябрда деле таңгамал көрөсүз. Анан ноябрдан өтүп декабрга барганда мына ошол түнкү саат 12-лерде 10-дордон өткөндөн кийин көрө баштайсыз. Ошон үчүн биринчи кезекте Үркөрдүн каерде турганын билип алыш керек. Ошону көрүп алыш керек. Кайсы айларда, кайсы жакта болот? Кайсы тушта болот, кайсы мезгилде көрсө болот. Ушуну билип алыш керек. Анан кийин тоголдун аталыштарын кыргыздарда негизинен ошол 23 тоголдон баштап так сандарды айтып келишет. 23 тогол кайсы айда болот? Григорий ошондо июнь айында болот. Ай календары боюнча 23-нде болот. Ай жаңыргандан кийинки 23-сутка экен да? Ошондой болот. Ошондо тогол болот. Ошондой тогол болот. Эми ошол канчасында ай менен Үркөр топ жылдызы жакын асманда болуп калды, ошончо тогол деп аташат. Тогол деген бул ошол Үркөр жылдызынын ай тушуна барганда, ошого жакын барып калган. Жакын барганда. Жакын барган мезгилде тушташып калган учурлар өтө эле сейрек кездешет. Ошого жакын барып калганда ошону тогошуп калды дегенде жанашып калды деген эле сөз. Мындай маанисин айтканда, жана синонимин айтканда, экөө жанашып калды, тушташып калды деген мааниде түшүнсө болот да. Ошондо ай Үркөр менен жердин ортосуна жакын болуп калат да ошол мезгилде. Бирок чын-чынына келгенде 23-үндө эмес, 27-синен баштап тогойт дегенбиз. Айдын 27. Себеби айттык го, жанагы жер өз огунда айланып кеткендиктен 2,5 суткадан кечигип тогойт да. Демек, ал биз жерде туруп, аны жакшы байкабайт экенбиз. Ошондой. Аны эгерде бийиктикке чыксак, ошондо ааламдан туруп байкасак, ааламдык деңгээлде алып карасак, ошондо көрүнөт экен да. Ошондой. Демек, муну кыргыздар мурун эле билген экен да. Ошо билген үчүн анан ошон үчүн жанагы тоголдорду билип атышат. 2,5 суткадан эмес, 2 суткадан кемитип атышпай. Жарым суткадан аныктай болбойт да. Ооба. Ошон үчүн 23-түнөн дегендин мааниси өтө эле таңгамал, куралданбаган көз менен көрүш кыйын болуп калат да. Июль айында, анан августтан баштап көрүнө баштайт. Август айынан баштап. Июль айында канчасында тогойт? Анда 25-inde тогойт. 25-inde тогойт, да? Айдын 25-inde. Айдын. Ай календары боюнча 25-inde. Ооба. Бул жана көрүүчүлөр үчүн дагы бир жолу кайталап коелу. Бул ошол ай жаңыргандан кийин эсептелген. Ай жаңыргандан ай календары менен эсептелген. Эми мына жерде бир нерсени айтып коюш керек. Мына бул дүйнө элдери 3 календар менен жашайт дебедикпи? Алардын ичинен экваторго жакын болгон, анан мына бул араб өлкөлөрүндө жакынкы чыгыштагыларга үчүн булар адат болуп калган ушу ай календары ыңгайлуу. Ал эми 45 градустук кеңдиктерден кийинки бизде жаз, күз, кыш болгон алкактар үчүн бул ай календары ыңгайсыз да. Ай календары ыңгайсыз. Ошон үчүн адам баласынын жашоосунда биринчи жана Юлиан календарын киргизген. Ал да так болбогондуктан
Grigorий kalendарын kirgizilgan. Sebebi Yulian kalendarında dağı gündür жылышып ketken için janağı eski stil boyunca жаңы stil degen gelip çıkkanda. Misali janağı İsa Paygambardın tuğulgan günün biröleri 25. dekabrda ötkörse katolikler 7. yanvarda ötkörüp atı. Ortasında 13 gün ayırma olganın sebebi 13 kılımından keyin jasalgan. Grigorий kalendары. Oşonda 13 gün arkaga jılıp ketken. Kalendarın jılışısı bolup kalgan. Oşon üçün anan aga dagı ele oşol nemeler Hebreyler dagı ele oşol özlerinin kalendarı men. Oşon üçün İsa Paygambardın tuğulgan gün har bir kılım ötken sayın jılışa öğretemi. 100 yılda bir sutkadan arkaga jıla öğret. Oşonda 13 kılımdan keyin bolgon üçün anan janağı neme bolup atat. Hazır dünya жүзү негизинен Grigorий kalendары менен жашап атабыз. Grigorий kalendar. Бул да так эмес. Бирок жакыныраак. Өтө жакын. Биз ушул көрсөтүүнүн жүрүшүндө мына жогоруда мен айтып өттүм, бир 2 жыл, 3 жылга чыгып баратат. Сиз менен ушул эфирден айтып атабыз. Кыргыздын ата-бабалар байыртадан ушул күнгө көбүрөөк көңүл бургандыгы үчүн кыргыздардыкы күн календары экен деп келатабыз, Ооба, күн календары жөнүндө да түшүнүп бергенбиз. Ооба. Анан демек азыркы сиздин айтып атканыңыздын баары жок ушул күн менен байланышып атпайбы? Ооба, күн менен такталган. Ооба. Айрыкча көбүнчө биз күнгө басым жасаганыбыз байкалат. Мына сиздин буга чейинки анан бүгүнкү маегиңизде деле ошол күндүн тегерегинде сөз болуп атат. Ооба. Күндүн көлөкөсү. Күндөн түшкөн көлөкө боюнча. Жанагыл Макелек аксакалдын айтканында да түндүктөн түшкөн көлөкө жөнүндө кеп болуп атпайбы? Кыргыздын турмушунда ушул көлөкө аркылуу, көлөкөнүн узундугу, көлөкөнүн каерге барып токтогонунан бери ошол билем. Мисалы үчүн 21 деп өтүп атат, мына күн токтогон мезгил. Эң кыска күн, эң узун түн. 21. 21-нен 24-нө чейин токтоп турат. Анан күн узара баштайт анан. Ар жыл ар башкача болобу? Тоголдор ар жыл башка болгонунун себеби жанагыл 11 сутканын жылышып кеткенин эсебинен ар жерге жылышып калып атпайбы? Ал тургай өткөн немеде айтпадыкпы, жанагыл июлда кийиктер июлда төлдөп калган деп. 3 жылдын ичинде жанагыл январ 3 айы болсо, 3 жылдан кийин кайра 1 айы болуп калат деп. Тоголдордо күн аба ырайы бузулабы же кандай? Тогол учурунда үркөр, ай, жер күндүн ортосунда болуп калып атпайбы? Мисалы бир түзсүздүктө болуп калган учурда жанагыл бүткүл дүйнөлүк тартылуу күчүнө таасир бергендиктен эгерде булут болуп калган болсо ошол жерде жанагы булуттагы кристалдыктардын кристалдашуусу тездеп кетет да, жаан чачын дээрлик өзгөрүүлөр көп болот. Ошон үчүн мына немеде быйылкы жылдын байкалышында тоголдун дагы ай арасынан өткөндөн кийин болуп атат. Ай арасынан өткөндөн кийин 3 сутка, 5 суткадан кийин аба ырайынын өзгөрүшү болуп атат. Şu Toголдордо, Тоголдо дагы, ай арасында дагы. Мисалы 20-сында мына ноябрдын 20-сында ай арасы болду. Ал эми 25-нен башталды. Тогол 3-үндө болду, 5-inde жанагы лакыйган каралар жаады. Демек ошол
belgili dengelde täsiri bolup jatat. Sebebi janagy bulutlardyň kristaldaşmasına tezdetip jöberetdi. Demek Togooldo dagı awa raýy mындай jabasa dagı kandaydyr bir özgörüler boluşu mümkün eken. Boluşu mümkün. Egerde bulut bar bolup kalsa, bulut jok bolup kalsa, kurgak da ötdüren uçurlar. Kandaydyr bir şamal, kurgak dile, mындай awa raýynda özgörü bolop bolboýby? Sözsüz bolat. Şamallardan özgörüşü, hem ayrıkça yazdığı gündörü gün açılgandan keyin tiktiş gerek de. Adam. Baykap görsen asmanda bak bulutlar türmöktöşüp kalavergen bolsa, demek aşıp barsa 3 gündeyin daha jaydı şol yazdığı gündörü. Sebebi o janagıl kayradan kristaldaşууga bir 3 gün 4 gündün vakit ketedi. Kayra ol jön kalbayt. Jağan jamgır bütün de ele yerge sinbeyt. Anın bir belgili bölügü kayra buğulanıp dağ bulutlar gaylanar. Oşa bulutlar toplaşıp durup kayra geletdi. Oşa kayra gelişine bir 3 gün 4 gündün aralık öğret. Ayrıkta jazdın gündörü жылуу болгондуктан kristaldaşıp tez yürgöndükten bunu saatынан beri bilip koysa olur. Saat mınçada falan günü cahit mına oldu. Sebebi siklon dep koyam men özüm. Oşa siklon payda olup kalganda saat mınçada sözsüz cahit dep aytsa da bolot. Falan günü dep. Misaly siz özüňiz jaşap turgan alay koýrundy oşonto aýta alassyz da. Oşonto aytarım. Bu yerde aytış kıyınra. Ýa bul jerde siz bayağı bu jerde turuklu bolbogandan keyin. Turukluqdan onun taýatyn jat emes, jat bolup kalat da gönük emes. Anın üstüne bul jerde bayağı toğlarda kança görüne berбейт деген. O bulutlar horizont taza görünbeyt. Siz menen jogorada süýleşүүлerde bir neçe sorular payda boldu. Aytaly, mına eki Togool dediňiz, kütülüp atat dediňiz ýanwar aýyna. Ошондой эле буга чейинки көрсөтүүлөрдө ошол Арса райы жөнүндө көбүрөөк бир токтолуп берсеңер деген биздин ушул активдүү көрүүчүлөрдүн суроолору бар. Ошону бир кийинки көрсөтүүдө улантсак, Рахмат. Ушуну менен көрсөтүүбүздүн соңуна чыгабыз. Görüşkönçe aman bolалы. Öz elingdi, öz dilingdi, öz ata saltыңды үйрен, bil. Jana anı көздүн карегиндей аяр сакта. Al senin ömürün, görөр günün, içer suun.